Жалгыз эле Сталинде эмес, бардык падышаны Кудай колдойт. Кудайдын назары түшөт. Падыша калыс жана ак иштеп туура жолдо бара жатканда Кудайдын колдоосу ар дайым падыша менен. Падыша калыстыктан тайып жолунан адашканда Кудай өзү тактан көтөрүп түшүп салат. Силер жок эле. Андыктан кыйын болуп президентке акыл үйрөтө берүүнүн кажети жок, жөн адам падыша болбойт. Баарына эле Кудайдын назары түшө бербейт. А эгер назар түшкөн болсо, абакта эмес орго салса да учуру келгенде эл көтөрүп чыгып падыша шайлап алат. Бардык падышанын биз билбеген ички туюму болот. Кошомат кыл, кылбай ичин калтырап, сыртын жылтырап, падыша баарын сезип алат, туюп алат. Ушуну ар бир прямой эфирдеги Акылбек менен акыл карачаштар билип алсын дагы оокаттарын кылсын нарварып. Жадаттыңар. Бактыгүл Иманбек кызы. Орус элчиси мамлекеттик тил жөнүндөгү мыйзамга тынчсыздануусун билдирди. Орусиянын Кыргызстандагы элчиси Николай Удавиченко Кыргызстандагы мамлекеттик тил жөнүндө мыйзам долбооруна тынчсыздануусун билдирди. Бул тууралуу ал элчиликтин Instagram баракчасына жазган. Элчи Орусия жана конституциялык мыйзам долбоорунун айланасындагы кызуу талкууга көз салып турганын жана долбоордун кабыл алынышы баш мыйзамда расмий тил макамы бар орус тилинин колдонуу чөйрөсүн кыскартат деген кооптонуу бар экенин айткан. Мамлекеттик тил жөнүндө конституциялык мыйзам долбоору боюнча коомдук талкуу жыйынтыкталды. Документ 22 октябрдан 22 ноябрга чейин коомдук талкууда турган. Сунушталган конституциялык мыйзам долбоору мамлекеттик тил жөнүндө мыйзамды жаңы баш мыйзамга шайкеш келтирүү максатында жазылганы расмий маалымдалды. Булак Азаттык чекит орг. Орусиядагы шахтада орун алган кырсык. Садыр Жапаров курман болгондорго байланыштуу Путинге көңүл айтты. Өлкө башчы Садыр Жапаров Орусиянын президенти Владимир Путинге Кемерово облусундагы Лисвяжанная шахтасында болгон кырсыктын кесепетинен шахтёрлордун каза болгондугуна байланыштуу көңүл айтты. Мамлекет башчынын көңүл айтуусун президенттик аппараттан жарыялашты. Лисвяжанная шахтасында болгон авариянын кесепетинен шахтёрлордун каза болгондугу тууралуу кайгылуу кабарды терең өкүнүч менен кабыл алдым. Кыргыз элинин жана жеке өзүмдүн атымдан курман болгондордун үй бүлөлөрүнө жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтам. Жана бул кырсыктан жапа чеккендердин бардыгынын тезирээк сакайып кетишин каалайм, деп айтылат телеграмда. Белгилей кетсек, Орусияда 400 метр тереңдиктеги шахтада өрт чыгып, 9 адам каза болуп, 48 адам шахтада калып, калгандыгы кабарланган. Булак Супер чекитке ээ. Жапаров анча мынча саясатчы куралдуу төңкөрүш пландап жатат, аларга катуу чара көрүлөт. Президент Садыр Жапаров арыба чекитке ээ сайтына маек куруп айрым саясатчылар куралдуу төңкөрүш пландап жатканын билдирди. Анын айтымында бийлик аларды билет жана алар шайлоодон кийин кармалат. Президенттин басма сөз катчысы Эрбол Султанбаев клубка өлкө башчысы чындап эле аталган басылмага маек курганын тастыктады. Алардын ар бирин билебиз. Президент шайлоо тынч өтөрүнө 99% кепилдик берерин баса белгиледи. Жапаровдун айтымында 100% деп Кудай гана убада бере алат. Президент бул шайлоодо админ ресурс колдонулбаганын дагы бир ирет кайталап, добуштарды сатып алуу жана сатууларды колдон келишинче тыйып жатышканын билдирди. Куралдуу төңкөрүш кылабыз деп сүйлөшүп жаткан анча-мынча саясатчылар бар. Алардын ар бирин билебиз. Далилдер топтолду. Шайлоодон кийин аларга катуу чара көрөбүз. Азыр чара көрө баштасаң шайлоого карата болуп жатат деп тарапташтары кыйкырып чыгат, деди ал. Жапаровдун айтымында бул акыркы шайлоо жана мындан ары 5 жыл бою баары саясатты унутуп өлкө экономикасын көтөрүү менен алек болот. Повод жок эле митингке чыга бергендер катуу жазасын алат. Биз өзүбүз дагы повод бербейбиз. Таза адилеттүү иштейбиз. Тарыхтын ак барактарында калышыбыз керек. Максат ошол, деди ал. Январдагы президенттик шайлоонун алдында Жапаровдун жакын досу УКМКнын жетекчиси Камчыбек Ташиев дагы ушундай эле сөздөрдү айткан эле. Өткөн жылдын декабрында Ташиев президенттикке аттанган айрым талапкерлер шайлоодон кийин кырдаалды курчутууга камылып жатканын билдирген. Шайлоодон кийин абалды кандайдыр бир туруксуздаштыруу аракеттер болушу мүмкүнбү? Мүмкүн. Бирок анын баарына жол бербейбиз. Бизде бардык маалыматтар бар. Ким эмне кылып жатат, кайсы кандидат ага даярданып жатат. Жада калса документтештирип жатабыз. Шайлоодон кийин ошол талапкерлерге карата чара көрөбүз. Бизде айрым талапкерлер шайлоо кампаниясын жүргүзбөй эле,
шайлоодон кийин абалды курчутууга даярданып жатканы тууралуу конкреттүү маалыматтар бар. Мен ага жол бербейбиз деп ишенем. Айрыкча элибиз ага жол бербейт деген ал 2020 жылдын 24 декабрында. Парламенттик шайлоо 2021 жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо 28 ноябрга белгиленген. Жогорку кеңештин жаңы чакырылышы 90 депутаттан турат. Депутаттар 5 жылдык мөөнөткө шайланат. Парламенттик шайлоо аралаш шайлоо системасы аркылуу өтөт. 54 депутат бирдикти шайлоо округунан пропорционалдуу шайлоо системасы аркылуу шайланса, ал эми 36 элдик депутат мажоритардык система аркылуу бир мандаттуу шайлоо округдарынан шайланат. Өлкө боюнча партиялардын жана бир мандаттуу округдардан жалпы 1300 ашуун талапкер атсалышууда. Шайлоого 21 саясий партия катышып жатат. Булак клуб Чекит Азия. Тажик милициясы митингке чыккан жарандарын атып салды. Корокто ОМОНдун кызматкерлери митингке катышкан 3 кишини атып салышты. Азия Плюс басылмасы билдиргендей, Короктун жана шаардын четиндеги райондордун тургундары шаардын борбордук аянтына чогулушкан. Алардын талабы Рошт-Калиндик райондун тургуну Гулбиддин Зиебековту атып салган укук коргоо органдарынын кызматкерлери жоопкерчиликке тартуу болчу. Окуяга күбө болгондордун айтымында 25 ноябрда саат 11:30 укук коргоочу органдын өкүлдөрү Зиебековдун үйүнө келишкен. Алар аны кармап кетүүнү көздөшкөн, бирок Зиебеков каршылык көрсөтүп мушташа кеткен. Анын үйүндө эч кандай курал жок болчу, биз көргөнбүз деп күбө айтып берди. Гулбиддинди уртокмокко алып, жарадар бойдон машинага салып кетишкен, андан кийин анын өлүмүн жарыялап, сөөгүн шаардык аянтка алып келишкен. Басылмалардын бири берген маалымат боюнча митингке келген Тайгун айылынын тургуну укук коргоочу органдарга каршылык көрсөтүп, алардын аракети мыйзамсыз экенин айткан. ОМОНдун кызматкерлери ок чыгарып, аны жана дагы 2 кишини атып салышкан. Тоолу Бадахшан автономиялуу облусунун прокуратурасынын басма сөз кызматы 25 ноябрда Шохдар айылында кылмыш жаза кодексинин 2-чи беренесинде каралган кылмыштарды жасаган деген айып менен издөөдө жүргөн Зиябековту кармоо боюнча укук коргоо органдары тарабынан операция жүргүзүлгөн. Ал кылмыш кодексинин барымтага алуу жана улут аралык кастыкты козутуу беренеси менен айыпталган. Камакка алынып жаткан учурда Макаров тапанчасы менен куралдуу каршылык көрсөткөн деп билдирди. Корок шаары Тоолу Бадахшан автономиялуу облусунун түштүк батышында орун алып, батыш тарабынан Афганистан менен чектешет. Душанбеден 525 км аралыкта, ал эми Оштон 730 км аралыкта жайгашкан. Булак кактус Чекит Кейже. Тажикистанда пахта тазалоочу ири заводдо өрт чыкты. Тажикистандын түндүгүндө пахта тазалоочу ири заводдордун биринде өрт чыкты. Күбөлөрдүн айтымында өрт 25 ноябрга караган түнү болжол менен саат 3:00 Матчин районундагы Музафар Ко заводунда тутанган. Маалыматка караганда завод жергиликтүү ишкер Салим Мирзоевке таандык. Райондук администрациянын өкүлү өрт учурунда 1 тоннадан ашуун пахта күйүп кеткенин билдирди. Окуя болгон жерге 20 өрт өчүрүүчү унаа жөнөтүлдү, жалпысынан 400 чарчы метр жер өрттөндү. Өрт эмне себептен пайда болгону азырынча белгисиз. Булак Гавари, Чекит ТВ.